Ассалому алейкум, туугандар! Село Петропавловкадан, Краснооктябрьская көчөдөн, 32ден ушул үй сатууга чыгып, даяр бизнес менен под магазин экен да. Могулчу өтө сонун варианты менен, баасы келишим түрдө, ээси баасын айткан жок, ким чалса, өзүм айтам дейт. Так, локациясын айтсак, бул жерде ФАП бар экен, өзүнүн больницасы, биякта магазин, ар жакта, бияктан чыкканда жолдун боюнда жакын эле ярмарка, мектеп, детский сад, полностью шаговой доступности да, проблема жок ал нерседен, суудан проблема жок. Участок өтө чоң, туугандар, азыр үйдүн ичине кирип көрсөтөм мен силерге. Участокто эки үй бар экен, бири времянка, бир чоң үй, анан гараж сыяктуу, бирок бул под магазин жасалган экен. Полкаларды жасайсыңар да, жумушуңарды кыла бересиңер, туугандар. Кимге кызык болсо, анан айыл чарбага мен чоң участок менен жер издеп аткам, үй менен болсо жакшы деп издеп аткан болсоңор, азыр силерге корону көрсөтөбүз, плюс үйдүн ичин көрсөтө кетебиз, аягына чейин көргүлө. Так, туугандар, үйдүн коросуна кирип атабыз. Кирип атканда эле мындай брусчатка салынган экен, биягында машина кире турган жер. Так, эми силерге участокду айтайын. Участок, в общем, участок 40 соток, туугандар, участок 40 соток. Мондай киргенде эле бүт огород огороддор аккуратный, коросу аккуратный экен, полный бөлүнгөн сеткалар менен. Биягына келгенде очокканасы бар экен, биягында навес бар экен, анан могул жагы времянка, биягында чоң үй экен, туугандар. Азыр үйдүн ичин көрсөтөм силерге. Так, биягына келгенде кичинекей сарайы бар экен, тобук кармашат экен. Эми чоң жер издегем, сарай салып, мал сал кармайм дегендерге 40 соток, туугандар. Үйдүн жарымынан келдик, мына жарымы биякта алма салма эгилген экен. Так, участок правильной формы, широкий, туугандар, узкий эмес, забордо бүтөт экен. Ушу кимге кызык болсо, ээсинин номерин калтырам, баасын сүйлөшсөңөр болот, полный калган маалыматты ээсинен аласыңар. Азыр үйдүн ичин көрсөтө кетем. Туугандар, могул магазин деген эменин эшиги, ушул магазинге бул жактан, үй жактан кирет. Мына жак магазин кылсаң, даяр бизнес. Жакын арада магазин в принципе жок да, туугандар. Биягы полностью брусчатка. Азыр силерге үйдүн ичин көрсөтөбүз. Жерди сатып алып туруп эле, даяр жашай турган үй деле бар, туугандар, келип туруп эле жашай бересиңер. Так, биягы прихожка экен, биягы биринчи комната, так, биягы экинчи комната экен, экинчи комната, первая спальня, вторая детская спальня, туугандар. Биягы прихожка, биягы зал, биягы зал полностью мындай ремонту менен экен.